Нағыз Райын! Ай, тоқтадым! Райын баласын, нағанын тоқтадым! Тоқтаса, Нағыз Райын, ас тоқтадым бұл! Тоқта! Тоқтадым бұл! Тоқтадым бұл әмін ағаның! Смотри, бомж валяется. Кудайым сени жалғасын. Түшіндің бі? Егер де әнінде тұрған болсаң, бізе көз іштеш албайыз. Альфер койчу маяка куяй. Ата, угоңузчу мен ойноом келет байбы. Эй, жүр,
Югор, атаң қолып шығасы үйден. Сен мен барасың? Мен барасың сен? Барбасаң қойшы. Өзім өлемін. Құдай батасын берсін саға. Опа, досым, қандай қоңдағы міне? Қомыс жемеш қой. А, төкмөчі міне чі? Қап етпезің бір бал жерің чатшырат бір төк етпезің, қандай дейзің? Бұл дұдық қой, ә? Жүре қой, ә? Қоңдағы міне де сұрап жатам. Қоңдағы міне де сұрап жатам. Ей! Қомыс? Қомыс де чі? Өзіме өрінбе! Жалыла! Жұлса! Рахмат саға. Атың кем е? Тоқтат тұр. Өкөз шоғы шамшым өтелі бірге. Шоғы барып, маяктешелі. Жүрі. Менің атым Акылбек. Мен өзім нарындан боламын. А сен қайықтан боласың, ә? Туылған жерің айлағандай артық болады екен. Туылған жерімді сағындым. Оның әмне, ә? А, бұл бұл. Бұл чоң атамдан қалған қомыз. Чоң атамдың қомызы. Маға мұрас қылып қалтырып кеткен. Білесің бе? Чоң атам айлағандай біздің айылда танымал кеші олшы. Анын черткен күйлері, анын ырлары жанды сергітші. Жекелі қоңшылар емес, жалпы айылдан елдер келіп, анын соңын үндерін ұғып, шыншалық жандар ергіп кетіші. Чоң атам абдан белгілі кішелі. Чоң атамның көзі жұмып кеткенден кейін, өз атенеме бара албадым. Өз бір туғандарыммен аралашып кете албадым. Түшіндім. Бөтен болып қалғанымды. Анкені чоң атам мені өзі чоңойтқан. Жана түшіндім. Алар менен бір бүлі бола албарымды. Андан кейін шаһарға келдім. Бұл жақта жашап қалдым. А мен атамды жек көрем. Күнде ұрчы, күніге көз ашылмай, арақтан көз ашылшы емес. Мен андай болғым келші емес. Ақылқы жолы қачан жуынып тамақ іштіңінен, я? Емне? Үйге келіп, ертең ысық тамақ ішіп кетпейсің бе, ә? Мен шақырып отасың ба? Үйің өбі? Тамақ іштеп бе? Білесің бе, менің келіншегім тамақты айуай дамды жасайт десең, саға жағат. Емне, сен маяктеше тұрған достарың жоқ бұл сенің, ә? Албетте, достор көп. Бирок, мен қалайтылем, сен да мен досым болушыңды. Тағы бір дос күтсім, артық бол бостыр. Үйге кел. Бірге, тамақтан алы. Тамақтан алы. Андамесе, ертең ұшыл жерден жолғыш алы. Андан кейін үйге чоғы барамыз. Мақұл бұ? Мен кетейін. Саға чоң рахмат, маяңа. Баса, атың кем, я? Мұрас. Жүр, Югор, атаң қолып шығасы үйден. Сен мен барасың? Мен барасың сен?
барбасаң койчу. Өзүм эле. Кызым сага эмне болду? Азыр атамакчы бизди жоңгойду айтам азыр. Ой, антпечи кызым ай. Апа, тоже бизди. Андай дебечи кызым ай. Эмне кылам? Ал сизди ура ташат, бизге да кол тиет даже. Жаңы күнү түнү иштеп жүрбөйбү? Кандай болсо да атаңарды сыйлашыңар керек да силер деген. Жаман болсо да аман болсун го кызым антпеңир. Койчу кызым. Мурас, келип калдың ба? Жакшы болбоду? Жүрөмөсө кетели, үйгө арайлы. Кел Мурас, кир. Мына менин үйүм ошол. Келиңиз. Саламатсыз. Бул менин келинчегим Гүлзина. А Гүлзина мен айткан жигит мына Мурас ушул. Жакшы, жакшы, келиңиз, кириңиз. Кел Мурас. Мурас а дегенде жуунуп алсын. Кел Мурас. Кел. Макул. Кел чапаныңды. Бияка өт. Нандан ал, Мурас. Рахмат. Мен тазартып, ушундай таза кийимдерди бергениңе. Рахмат. Кудайга рахмат. Мурас, билесиңби? Бул чыны чоң атамдан калган. Чоң атамдан калган белек. Буга кымыз куюп иччеле. Кызыңбы? Ооба, бул менин кызым. Кел келе кой. Мен көкүрөк күчүгүм. Аты Айым. Айым. Байкинг менен учурашпайсыңбы? Кандай спайке? Жакшы. Ата, азыр тамак ичебизби? Ооба, азыр тамак ичебиз. Бар, чуркап барып, колуңду жууп келе кой. Канчада? 8 жашта. Эх, менде ушундай уулум бар болчу. Э? Ооба. Аялым экөөбүз чогулткан. Үй салабыз деген акчабыз бар эле. Жакшына кай үй бүлөм. Керек болсо мончоктой уулум бар болчу. Келиңиздер, тамак бышты. Кел. Тамакка кара. Алыңыздар. Көрдүңбү? Мен келинчегим айттым эле го, аябай тамакты даамды жасайт деп. Акылбек, бактылуу экенсиң. Жакшына кай келинчегиң. Жакшына кай кызың бар экен. Ооба, аның туура. Кудай бизге мол батасын берди. Жакшына кай кызды, жакшына кай келинчекти берди. Биз аябай бактылуубуз. Аның туура, Мурас. Кудай бизге мол батасын берди. Тилекке каршы бардык беш кол тең эмес экен. Жашоодо ар кандай болот экен. Билесиңби? Мен жаңыдан шаарга келгенимде ушунчалык атамды сагынчымын. Мен чоң атамдын колунда өскөндүктөн өз ата-энемдин жана бир туугандар менен кошулуп бир үй бүлө боло алган жокмун. Андан кийин шаарга келдим. Шаарда жашап, жаңы досторду таптым. Алар менен жашмын, ойноп күлө баштадым. Бири-бирибизди тоормай, андан кийин ичмей жашоом ушунчалык бузула баштады. Эмне кыларымды билбейм. Кийинчерээк курулушка иштей баштадым. Андан кийин болочоктогу кайнагам менен тааныштым. Ал адам аябагандай башкача болчу. Дайыма жайдары кубанып турчу. Негедир бизден айырмаланып турчу. Андыктан аны менен жакшылап таанышып дос боло баштадым. Жүрөгүм тынчтып, тынчтанып, кубаныч келе баштады. Бир күнү ал мага Кудайдын сүйүүсү жөнүндө айтып бере баштады. Ал мага айтты: Акылбек, Кудай сени сүйөт. Жана Кудай өзүнүн сүйүүсүн Иса Машаяк аркылуу ачып берген деп. Кийин ал менин сүйүктүү келинчегим менен тааныштырды. Анын үчүн мен Кудайга аябай ыраазымын. Ал аябагандай көп жакшылыктарды кылды мага.
Кудайдын сүйүүсүн дайым айтып берчи. Анын кечиримин. Кандай күнө болбосун ал мени кечирерин. Ушунчалык. Кудайдын сүйүүсүн терең, анын кечиримин сездим. Жашоодо көп нерселер болот экен, Мурас. Бирок кандай биздин жашообуз болбосун, Кудай бизди кечирет экен. Бул чындык. Иса мен жашоомду өзгөрттү. Такыр башка адам болдум. Жакшынакай үй бүлөм да болду. Өзүң көрүп турасың. Баардык үчүн Кудайга ыраазымын. Мурас, билесиңби? Бүгүн биздин үйгө Кудайга ишенген досторум келет. Биз Кудайга чогуу сыйынабыз. Кудайга даңктап ырдайбыз. Калсаң, аябай жакшы убакыт болот. Билесиңби? Мага андай кылуу оңой эмес. Кайсарым ырдайм. Мен атамды эч убакта кечире албайм. Турмушума балта чапты. Үй бүлөбүздү талкалады. Андай дебе, Мурас. Мен баардыгын түшүнүп турам. Кудай баардык күнөөлөрүбүздү кечирген. Кечирүүгө мүмкүн. Сен түшүнбөй турасыңбы? Кантип ошондой атамды ким кечире алат? Мурас, сен айттың го, аялым, балам бар болчу. Жада калса, көп да акча чогултам деп. Анын баары эмне болду? Кайда калды анын баары? Кой, мен кетейин. Эште жамгыр жаап жатат. Суу болосуң го. Кала эле кал. Кала эле калчы. Аябай жакшы убакыт болот. Макул. Кичине күтө турайын. Ыйык жазууда сөздөргө көңүл бурабыз. Кимдерде экинчи жыл китеби болсо, Жакан жазган жакшы бар. 3-бөлүм 16 аятты окуйлу. Кудай бул дүйнөнү абдан сүйгөндүктөн Ыйса Машаякты биздин күнөөлөрүбүз үчүн курмандыкка берди. Аны менен ага ишенген ар бир адам өлбөй, түбөлүк өмүргө ээ болсун деп берди. Улуу Кудайдын Ыйса Машаяк аркылуу берген улуу сүйүүсүн биз аягына чейин эч убакта түшүнө албайт экенбиз. Ыйса Машаяк биздин күнөөлөрүбүз үчүн өлүп, кайра пайгамбарлар айткандай өлгөндөн тирилгендигинен ал бизди сүйөрүн далилдеп койду. Ал бизге үмүт берди. Демек биз ушундан кийин жалаң гана ушул дүйнөдө үмүттөнбөстөн биз кийинки төрүктө жашообуздан да үмүттөнүп калат экенбиз. Биз күнөөлөрдөн көпчүлүгүбүз ойлогондой жакшы иштерибиз же динчилигибиз менен эч убакта тазалана албайбыз. Күнөөнүн куну ушунчалык жогору болгондуктан аны эч бир пенде төлөй албайт экен. Жалгыз гана Ыйса Машаяктын төгүлгөн айыпсыз каны гана ошол кунду толугу менен төлөп берүүгө кудурети жетет. Ошондуктан ыйык жазууда да мындай деп жазылат. Ал өмүр, чындык жана жол деп. Андан башка эч бир бейишке бара турган жол жок экен. Көрдүңөрбү? Кудай канчалык улуу, ал канчалык ырайымдуу жана кечиримдүү. Ага кайрылган эч бир адам уятка калбайт. Күнөөлөрүнөн арылат. Эмесе биз ушул менен сөздү токтотуп турабыз дагы. Биздин арабызда жан келген конок бар экен. Биз ошол менен тааныша кетели. Акылбек, сен конок менен тааныштыра кетпесиң бизди? Бул Мурас. Менин досум. Бир топ болуп калды. Биз таанышканыбызга
Бир жолу мен жашоомдо бир аз кыйынчылыктар болду эле, Мурас келип мага жардам берген. Ошол күндөн баштап бири-бирибизди жакшыдан билип, таанышып, дос болуп калдык. Аты Мурас. Аябында кубанычтуубуз. Биздин арабызга келгениңе аябай жакшы болуптур. Кудай сени өзү эле алып келди, ишенебиз. Мурасага арнап кааласаң, биз ыйык жазуудан бир аятты сага каалоо катары айтып берели деди керек. Матай жазган жакшы кабар, ыйык инжилде жазган. 11-чи бөлүм 28-чи аятты бирөөңүздөр окуп койсоңуздар. Ал жерде мындай да жазылып турат. Чарчап чалыккандар жана түйшүк тарткандар, баарыңар мага келгиле, мен силерге тынчтык берем. Мурас ушул аятты биз сага арнагыбыз келет. Ал сен үчүн жазылгандай. Көрдүң бе, Кудай бизге дайыма өзүнүн назарын салгысы келет. Ага ким кайрылса жүзүн бургусу келет. Биз өзүбүз гана жүзүбүз бурушубуз керек да. Ошондуктан ар бир адам, ар бир пенде бүт жүрөгү менен, бүт жан дили менен ага ишениши гана керек. Анан Кудай бизди кандай болсок ошондой эле кабыл алат. Өз эне тилиң менен эле кайрылып, өз эне тилиң менен эле сыйынсаң, ага табынып, дитиңди бурсаң, ал сага сөз көңүл бурат. Ал сенден ошол нерселерди күтүп турат. Бүт баардык күнөөлөрүңдү кечирет. Анткени анын убадасы ушундай. Ан өтө ырайымдуу, өтө эле кечиримдүү теңир. Сен кандай күнөөлөрүң болсо дагы, баардыгын кечирүүгө бүгүн эле даяр. Биз сага ушул нерсени каалайт элек. Анда бир туугандар, биз жыйыныбыздын аягында сыйынып муктаждыктарын айтып, анан сыйынып жыйынтайлы. Менде мындай бир сыйынып муктаждык бар. Мен жумушумду баарыңар эле билесиңер го. Салык ишканасында иштейм. Акыркы күндөрү жетекчим аябай нааразы болуп, көп ачуланчу болду. Анткени биздин жумуш паракорлук, жең ичинен акча алмай, элди алдамай. Жетекчимдин ачууланган себеби, мен кээ бир нерсени ачык эле бетине айтам. Ал ошол замат ачуулана баштайт. Ошол жумушум үчүн сыйынып койгулчу. Ооба, кандай деп ойлосоңор, улуттун муктаждык экен, э? Келген анда биз ушул Акылбектин муктаждыгын, өзүнүн муктаждыктарды Кудайга айталы. Ал биздин сыйынуубузду дайыма кабыл алат. Мураска да сыйына берели. Мурас үчүн да сыйыналы, албетте. Жараткан улуу Кудайыбыз, аалам жердин ээси, биздин теңирибиз. Иса Машаев аркылуу сага кайрылабыз. Биз сага ыраазы келтиребиз. Күнүмдүү рызкыңды, ырайымыңды берип, биздин жердеги жашообузду улантып атканыңа, бизге ден соолук берип атканыңа, биздин сыйынуубузга кайдыгер эмес экениңе, дайыма ууга, бизге жардам берүүгө даяр экениңе ыраазы келтиребиз. Бүгүн дагы ушул Акылбек уулуң өзүнүн муктаждыгын сага айтты. Ал ушул жумушунда жең ичинен пара алгын деп кыйнап жатыптыр. Ушул нерседе күнөөгө батырбастан, аны ар кандай азгырыптан алыс кылып, ушул жумушунда акылмандык беришин суранабыз. Биз сага ушул мурас үчүн да ыраазы келтиребиз. Биздин ар бир муктаждыктарыбызды сенин колдоруңа тапшырабыз. Иса Тегинисинен сага алкыс жана даңк айтабыз. Амин. Амин. Мурас, сага жактыбы? Кандай деп ойлойсуң? Таптакыр башкача экен. Жанагы силер айтып аткан нерселерди биринчи жолу угуп атам. Мындай жерде болгон эмесмин да мен. Жанагы айтып аткан исаңар чын эле мен кетирген кечиримсиз күнөөлөрүмдү кечиреби? Ооба, Иса баардык күнөөнү кечирет. Эгерде анын алдына келип күнөөлөрүбүздү моюн калсак, билесиң Мурас, ыйык китепте Иса мындай деген окуяны айткан. Бир койчунун жүз кою болуптур. Күндөрдүн биринде бир кою жоголуп кетет. Ал болсо 99'ун таштап коюп,
бир коюн издеп жөнөйт. Бир топтан кийин аны таап алып, аябай сүйүнүп, айылдагы коңшуларын чогултуп, досторун чогултуп, аларга сүйүнчүлөйт. Жана ошончалык салтанат курушат. Так ошондой сыяктуу эле ар бир күнөөкөр пенде Кудайдын алдына келип кечирим сураса, Кудай бардык күнөөлөрүн кечирет. Кудай кечирбеген күнөө жок. Ал ырайымдуу Кудай. Акылбек, жанагы сен ишиңдеги жетекчиң жөнүндө айтып атпадың белең. Мен да ошондой адам болчумун. Паракорлукка көнүп, акчаны аябай сүйчүмүн. Элдерди алдап, аябай байыганды каалачумун. Кудай биз кандай болсок, бизди так ошондой сүйөт. Бирок билбейм башкаларды. Мени кечирбейт го. Мурас, андай дебе, ар бир күнөөкөр Кудайдын алдында бирдей. Анын алдында баардык күнөө кечире алат. Акылбек, кеч да кирип калыптыр. Жамгыр дагы басылыптыр. Мен өз жайыма барайынчы. Sen bu jakta emne kılıp jürsün ya? Çık! Akılbek izdep geldim bele. Men anın dosu olum. Ey, bu jerden Akılbek'e jolukkan kol koyt dem. Ey, düşünsen, men tete yaktan beri geldim bele atayın izdep. Men sağa aytıp atpayım mı? Çıkları dep. Bu jerden Akılbek'e jolukkan kol koyt. Ey, koyor koyt tetinden beri aran geldim. Koyor koyt Akılbek, ey, ey! Akılbek! Kömürün çok ışın kalabaysın mı? Jaman söz ukkın gelmeyi jürüyorum doğurdu. Anda tiyiştü kızmatını cesap. Акча чогултмак алып кел. Сенин кызмат деңгээлиңе уруксат берет. Сен менден тил угуп аткандай эле, мен да жогору жактагылардан. Эгерде тийиштүүсүн бербесемби, эмне болот билесиңби? Мен жөн эле тытып жейт, алдым жүттүм бо. Мисалы канчага чейин түшүндүрүшүм керек? Канчага чейин сени үйрөтүшүм керек? Андай кылганыбыз туура эмес. Кудайдан корксок боло. Элдин ак эмгегин жеп, антип жашабай эле койдум. Антип акча да тапкым келбейт. Акылбек, эгерде сен андай кыла албасаң, мен айткандай, мен каалагандай кыла албасаң, анда мен башка кишини таап келем. Мен эмне? Бир нерсени туура эмес кылып жатамбы? Жумушка өз убагында келем. Бардын кылдаттык менен кылам. Мындан ары эмне кыла алам? Мен антип жең ичинен акча алып, паракорлук кылып жашай албайм. Мен андай кыла албаймын. Эй, мен айткандайбы? Обабы же жокпу? Жок. Мен анты албайм. Кудайчыл, такыба сөйрөй, сен мага үйрөткөнүң жетишет. Бүгүндөн баштап жумуштан бошодум. Жакшы бар.
Эй, Акылбек, сени досуң издеп жүрөт го дейм ар жагында. Акылбек, мен Мурат. Эй, Акылбек, эй, бунун өзү ким эле эртерээк чогот чөкөскө көрүшпөй. Мурат, сен эмне кылып жүрөсүң бул жакта? Мен сени менен сүйлөшөйүн деп келген. Муну чакыртсам чакырчу түрү жок. Досумун десем да көнчү түрү жок. Мен сенин келериңди билген эмесмин. Түшүнүктүү. Сен менден уялып атасың да, э? Мен сел саякмын да. А сен болсо бир кычыраган жигитсиң да. Жок, андай дебе, Мурас. Мен түшүндүм сага. Сен ким экениңди. Мурас! Мурас, токточу! Жоголдору! Сен да эки жүздүлөрдүн бири турбайсыңбы? Түшүнсөң мен дагы. Мен кыйын акыбалда турганда келдиң сен дагы. Кыйын учур дейсиң да. Мен да кыйын акыбалда турам. Сен айтпадың белең, сени Кудай сүйөт деп. Кудай менден жиркенет. Анткени сенкиндей үй бүлөм, кичинекей балам, жашынакай келинчегим да бар болчу. Акча, акча деп жүрүп, мен аларды өлтүргөм. Ооба, чындык, кичинекей баламды, өзүм жанман жаралган баламды өзүм өлтүрүп, келжирек зөөкүрлүгүмөн аялыман ажырагам. Эй, мени менен дос болоюн деп турасыңбы? Кан ичкир менен. Жумушум. Бирок бул сапар жумуштан бошотту. Акыр ушунда болмоктур бай. Бирок мейли. Кайгырбачы. Кандай болгон күндө дагы Кудайга гана таянып, ага гана ишенишибиз керек деп сен өзүң айтып каласың го. Сен дайым ушинтип айтасың да. Кээ бирде ойлоном. Мүмкүн бир нерсени өзүм туура эмес кылып жатамбы деп. Акыл, сен Кудайга жаккандай эле жашап атасың го. Кудай сенин чынчылдыгыңды эске алат. Анан дагы ушундай ыплас иштерге барбаганыңа, ыпластык менен акча таппаганыңа мен ушунчалык кубанып турам. Билесиңби, мен сени менен сыймыктанам. Акылбек, айланайын уулум, келчи бери. Айланайын менин берекем десе, менин туягым, көкүрөк күчүгүм, менин байлыгым жалгыз гана сенсиң уулум. Ичер сууум, көрөр күнүм түгөнүп бараткан сыяктуу. Ата, антеңиз. Эми менде эмне болсо, ошонун бардыгы сеники. Кагылайын уулум. Ата, мен таштабаңыз, ата.
Ата, сұранам, таштағаныңыз мені. Ата, мен сізден жақсы балаңыз болған жоқпын, ата. Ата, таштағаныңыз мені, ата. Улуум, сен қандай болсаң да, мен сені жақсы көрем. Айланайын менің берекем десе. Ата, таштағаныңыз мені. Ayım, kızım sana ne oldu? Мені кечіріп қойыңыз, мен жаң атамдан қалған чынына сындырып алдым. Кечірем қызым, келші жаныма. Келі отыра ғой, келі оға қызым. Мен сені абдан жақсы көрем. Сен айуай сүйем қызым. Ата, мені құдай ата кечіреме? Ова, сені құдай атаң абдан жақсы көреді. Құдай атаң сені кечіреді. А сен Құдай атанған кечірім сұрадың бі? Жоқ. Анда екі өзі бірге Құдай атадан кечірім сұрайыз. Құдай атан сені абдан сүйет. Ошондықтан ал сені сөзсіз кечіреді. Анда екі өз Құдай атадан кечірім сұрайлы. Мақұл бұл? Мақұл. Жерден не қалып жүресің, я? Мұрас, мұны алшы. Мұны саға алып келдім. Өзекте алға ал. Бұл саға. Мұрас, мені кечір. Емне қылайын деп тұрасың. Білесің бе, бая оқия есіңде бе? Қойчу, бір қойын жоғату алып, 99-ын таштап қойып, анын артынан, аны тапқанға чейін, талықпай іздегенін. Тағы ошол сияқты үле, мына бүгінгі түнді, Құдай Тәңірім сені іздеп жүрет. Сені тап, құчағын алып, қуанғысы келет. Сезіп тұрам, сен менің жақтыр байатасың қой, бірақ білесің бұл мұрас. Сен мені қуаласаң да, мен күт кеткен күнде дағы, Құдайым сенден кетпейді. Құдайдың сүйісі еш уақытта өзгерілбейді. Аның сүйісі шексіз жана тоқтабайды. Мұрас, айтсаң, сен башында айтқансың, менің үй бүлем бар болчу, аялым, чырақтай болған балам бар деп. Үй алғаны шоғылтқан, ақчамда бар болшы деп қаласың. Таушы мақтатпай, бардығын тереңірек айтып берші. Мен түшінем, сені айып тауайым. Қана айтшы, башынан баштап, емне олды ле? Жақшына қайыл үйім бар болшы. Адам баласы оңой менен қаниет қылбайды тұрбай ба? Андан да чоң үйлі болғым келді. Бір далай ақша топ-топ қойғын үлім. Албетте, ағым кегім менен табылбаған ақша емес та. Жең ішінен алынған, елдің емгегін алдап алған ақшалар іле.
Ах, чиркин, эмнеге ач көздөндүм экен? Акчаны кайра-кайра санап, эмнеге ач көздөндүм экен? Мурас, дагы бирдиби? Тек кандай немесиң болуп отуруп, өзүн жалгыз бир түгөттүң го? Дагы бир тап келген жатасыңбы? Бир жумада бир чеп жазып койсо эмне болуп кетесиң, алмай? Атаңда алкаш болуп баратасың го? Эмне деп атасың келжирек? Эмне деп атасың? Келжиреген осун бир согоюн ба? Мен атамдай алкаш эмесмин. Акча гана ая! Акча! Өлтүрмөдүм, эй! Иңдурай кемпай! Мен муну кайчадан бери чогултуп келип атам! Эй! Мен кайсын! Эй, акча! Эй, өлтүрмөдүм, эй! Мен сөөкүр, тырнактай баламды ачуу калтырып, уруп жатыптырмын. Эсиме келсеп, жиндиканада жатыптырмын. Көрсө, ошол карыкчы тийген күнү мен бүт пайдан эсимен жоготуптурмун. Туура бир жыл жатыптырмын. Ошол мен жаткан психбольницада аялым да жатыптыр. Ал шордо күйүттүнө чыдабай 3 айдан кийин өлүп калыптыр. Албетте, Кудай сенин баардык күнөңдү кечирет. Сенин күнөөлөрүң үчүн жана менин күнөөлөрүм үчүн Иса Машаяга айкашкан жыгачта биз үчүн өлгөн. Билесиңби, анын сүйүүсү чексиз. Сен кандай болсоң так ошондой сүйөт. Жана ал сени кечирет. Күнөөлөрүңдү мойнуңа алып, анын алдына тоо кылсаң, ал кечирбеген күнөө жок. Мурас, караткыл. Кудай сага жаңы жашоо берет. Кечирим сүйүү берет. Жүрөгүңө тынчтык, кубаныч берет. Кудай сени сүйөт. Кудайым сени жалгасын. Мурас, бардыгы жакшы болот. Кудайга жашооң тапшыр. Кудай бардыгын өзгөртөт. Баары башкача болот. Мен сенин сүйгөн улуу
боюнчу. А Кудай атам сизди менден да катты жакшы көрөт. Сиз билесизби? Сизди мен аяш ата дейм келет. Келчи кызым. Мени аяш ата дейсиң алтыным. Ырасбайке ыйлабамызчы? Мен ыйлаган жокмун, мен ыйлабайм. Сүйүнгөн мен ыйлагым келип кетти. Берекем десе. Мен да сени ыйлап алтыным десе. Мурас, айымдын айткан сөздөрү чындык. Алар кулу Кудайым сүйлөп жатат. Теңирим өзү айтып жатат. Ал сени аябай катуу сүйөрүн жана азыр сен жүрөгүңдү черткилеп жатат. Аны жөн гана жүрөгүңө кабыл ал. Жөнөкөй сөздөр менен эле айтып, тоо кылып, андан кечирим сурап, аны кабыл ал. Рахмат Акылбек. Айым аркылуу айткан сөздөр мен таш жүрөгүмдү жибитти. Досум, ишенесиң бе? Мен Кудайдын сүйүүсүн сезип турам. О, кечиримди Кудайым. Мендей сөөкүр, мендей таш боордо кечире көр. Бүгүн өзүң кучагыңа алганыңа рахмат. Мага кыз берип, бир тууган бергениңе рахмат. Исамашаяк, мен сени куткаруучум, теңирим деп кабыл алгым келип атат. Мени кабыл алыңдар. Тоо кылымды кабыл алчы. Амин. Амин. Кел досум, Кудайыбыз абаттасын десин. Кудай сени ушунча алып сүйөт. Рахмат.